Колбасные изделия Алато. Традиции вкуса. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сентябрь телеканалында сиздер менен кайрадан жылдыз менен бир күн аттуу көрсөтүүбүздө жолугушуп турабыз. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн каарманы көптөгөн конкурстардын жеңүүчүсү, жаш ырчылардын арасында эң мыкты аталып жүргөн Адилет Азимовдун чыгармачылыктан сырткары эмне менен алек болгонун сиздерге көрсөтөбүз. Андыктан биз менен бир болуңуздар. Çamgırı dayra bulu ağıp mastılı alabaldan takır get albay ananı kantim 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 marma balsan men ayazdırı süygüçüm Assalamu alaikum. Ne adlet? Yaşıyor musun? Sen sonunda yaşıyor musun? İşte bol atat. Çarmaşılıklar. Akırında kutlayan şükür bol atat. Yıldızlar. Yaşı. Biz görsötüzdü yıldızlardan çarmaşılıktan sırt kar emniyemen alek olgonun görmanlarga jana telegörsülere görsötüzdü gerek. Oşunluktan bugünkü günümüzdü bizge arnağınız. Kaysı jaqqa barsaңыз siz menin bir bololu. Kanday bugün kanday planlar var? Kaysı jaqtarga barabız? Негизи азыр окууга бармакмын. Сабакка. Негизи эртең менен биз турганда эле ошол сабак консерваторияда окуйм 5-чи курста. Анан кийин азыр агайдын сабагы болмок. Специальность там. Эмне сабак? Специально эстрадный вокал боюнча, вокал боюнча, үн боюнча болмок сабак. Ошак актан чыгып алып эле бүгүн ушу именно бүгүн ата энем үчөөбүз биз трио жаштырып атканбыз анткени баягы ата энем деле чыгармачылык адамдар да жакынкы аралыкта үчөөңүздөр чогуу курдук кудайым буюрса анан кийин ошол менен бир жерге аранжировкага эме чыштап мелодияны чыштап текст менен баягы аранжировщик снимать этип алыш керек да ошонучу анан кийин андан нары дагы чай ичсек деле болот анан саат төрттөрдө бул досторум менен биз бокско барчык анан буну мен сразу эле ошол жака салбайын деп чыктым анткени кайра үйгө келип жүрбөй дегендейчи анан ошол төрттө бокс анан кечинде тойлор бар тойлорго барыш керек кечинде мен ойлойм бүгүнкү көрсөтүүбүз көрүүчүлөргө абдан кызыктуу болот деп ойлоймун анда баштайлы анда кеттик сабакка э тулпарым буну 2013 жылы Астана шаарында Шамшык Калдаяков атындагы конкурс болгон эл аралык ошол жактан биринчи орунду алып ошол акчасына ушул тулпарды сатып алган болчумун жакшы турбайбы э 2013 биринчи орунду алганда эле дароо эле бир конкурстан бир тулпар э ошол а эски машинамды апама подарок кылган болчумун өзүмдүн машинамды жакшы анда машина азыр улаандын ичинде баратып маегибиз улайбы макул ушул жер окуйм буюрса 5-чи курста окуйм кыргыз улуттук консерваториясы э улуттук консерватория калым малдамасанов атындагы кыргыз улуттук консерваториясында окуйм ошол жүрүңүздөр кирет анда э
баякта көп эле активист, ушул жерде активный участниктерге анан отличник учёбы. Нурболот досум деле отличник. Бияқта мен деле мақтанып кетсем отличник. А бул жакта отурбай, мына Азимов Адилет дейт. Кафедра музыкальной искусства, эстрада лауреат, международный лауреат, международный конкурс отличник учёбы дейт. Азамат, Азамат. Анда агайга келет эле. Assalamu alaikum. Саламат болай. Жакшы. Мен атым Алмаз Шер. Сентябрь телеканалынан жылдыз менен бир күн деген көрсөтүүнү бүгүн тартып атабыз. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүбүздүн фарманы Адилет Азимов. Бүгүн Адилеттин планында сизге келип, вокалдан сабак алган бүгүнкү күнүндө бар экен. Ошол сизге келдик. Азыр көрүүчүлөргө дагы көрсөтөлү. Эржан Мусин. Көп жылдан бери ушул консерваторияда, искусствода сабак берет. Менин агайым буюрса жакшы сабактарды берип жүрөт бизге. Анда сабагыңыздарды баштаңыздар анда. Кандай мисалы эми Адилет Азимов көптөгөн жанагы конкурстардын жеңүүчүсү болуп келатасың, бирок кимдердин жардамы менен, кайсыл агайлардын жардамы менен, кайсыл сабактардын жардамы менен ошону бир сыйра көрүүчүлөрүңүзгө да көрсөтөлү. Баштайлы анда. Келиңиздер, сиздер баштай бериңиздер. Не расширяй глотку, пожалуйста. Немножко собери и прикрой звук, хорошо? Ну почему я перехожу тональность, и ты тоже перешел? Анда его быть-то. Сними, а потом смотри. Давай. Спокойно, не волнуйся, током там бы. Звук вперед дай. Аябай жакшы сабак болду агай. Сиздердин сабагыңыздарды көрүп туруп баягы чындыгында бул ырчылык кыйындыгы өзүнүн мындай оңой эле көп ойлойт да, мисалы ырчылар дароо эле барып, мисалы бир конкурска барып катышат, аркасында кандай кыйынчылыктар бар экенин көбү билбейт. Ошондуктан мына азыр дагы кичинекей болсо дагы бир сабагын чогуу биргеликте көрдүк. Сиздин сабагыңыз, сиздин берген мисалы Адилетке берген сабагыңыз бул жөнөкөй нерсе эмес экенин дагы бир жолу далилдедик да. Эми сиз азыр агай Адилет жөнүндө, Адилеттин сабакка кандай келет, кандай окуйт, өзүнүн айтуусу боюнча бул отличниктердин катарындамын дейт. Бирок эми сиздин оозуңуздан, сиздин сөзүңүздөн угайлы жана көрөрмандарына дагы, көрүүчүлөргө дагы кызык болсо керек, Адилет жөнүндө айтып берсеңиз. Вокал деген бул абдан кыйын. Себеби дегенде бул живой инструмент. Балдар ооруп калса үн чыкпай калат, потому что связка деген бул эң назик нерсе да. Конкурстарга барып жеңүүчү болуп келип атат деп атпайсыңарбы? Ошо конкурстарга барыш үчүн бул Адилет деген күнү түнү заниматься этиш керек. Өзүнүн чыгармачылыгын көтөрүш керек деңгээлге. Себеби дегенде эл аралык конкурстарга барганда бул калп эле мен кыйын ырдайм деп барганга болбойт. Эми сабактар жөнүндө айтсак, чынын айтсамбы же кичине кошуп коеюнбу дейинби? Бирок кичине жалкоорок, жалкоорок. Ал жалкоосу жоголтсо, менин оюмча мындан да бийик деңгээлге жетмек да.
Но ойлойм, ошо күндө деле эмгекчилдиги бар өзүнүн. Ошо өзүнүн специне, специальностуна абдан жакшы көңүл бурат да. Келечекте биздин Кыргызстандагы бир жакшы ырчылардын катарында кошулат деп ойлойм. Себеби дегенде быйыл 5-чи курста окуп атат. Ал эми агай эми бул 5-чи курста окуп жатат, бирок сабакта окуп, аны менен биргеликте бул жылдыз болуп агай жүрөт. Азыр эми Адилет Азиметов аябай көпчүлүккө таанымал, мыкты ырчылардын бири деп айтылып жүрөт. Сабакка ошол мындай жылдыз менен ооруп калган бир оорусу менен же болсо кандайдыр сезилеби? Мисалы сизге келгенде деле сабакка эми баягы мен жылдызмын деп келип, анан сиз бир кандайдыр бир эскертүүлөрдү айтсаңыз, же болсо кандайдыр бир каталарын айтсаңыз, агай коюңузчу, мен деген жылдызмын да, же болсо мен деген канчалаган конкурстун жеңүүчүмүн деген сөздөрү менен? Андай сөздөр угулган жок. Себеби дегенде келгенде ушул кабинетке келгенде кадимкидей студенттер деле кирип келет. Мен жылдызмын да, мен кыйынырдаймын да, мен тыяктардаймын да деген андай сөздөр жок. Себеби дегенде бияка келгенде ушу кичипейил, адамгерчиликтүү айткан сөздүн баардыгын жасайт. Упражненияларды жасап, анан кийин мына ырларды ырдап атканда берген ушу замечанияга көңүл бурат да. Көңүл буруп ошо жерди оңдоп, ошо жерди жакшылап жасаганга аракет кылат да. Менин оюмча жылдыздык оорусу азырынча жок. Мен ойлойм, жылдыз болбош керек. Сени жылдыз кыла турган эл сени барктап, ошондо ана жылдыздыгың, сен кичипейил, адамгерчиликтүү болсоң, ошо сенин жылдызың болот. Андагай маегиңизге рахмат, сабагыңызга рахмат. Сизге иштериңизге ийгилик каалайбыз, ден соолук толуңуз жана ушундай мыкты жылдыздарды, ырчыларды тарбиялап жүрө бериңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына азыр өзүңүздөр Адилеттин жандуу сабак учурунда ырдаган ырына күбө болосуздар. Адилет жөнүндө бүгүн көрсөтүп тартып жатып, Адилет ырдатпай койсок дагы болбос. Келиңиздер анда көңүл буралы. Ошол буюрса бизде экзамен болот жакында, анан кийин ошого бир агайыма көрсөтүп коеюн, Ардагым деген чыгарма. Алмаласанын Ардагым сени дайым көңүлүмдө, аялымын кайда жүрсө ала жүрөм. Thank you.
Биз сиз менен коштошолу. Биздин бара турган жактарыбыздагы башка жактарга да барып, азыр адилеттин дагы эмне менен алек болгонун көрсөтөлү. Сизге дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиребиз. Жол канча панжан экенди жалгасты. Буйурса. Саат 10:00. 10:00 э? Ай. Буйруса сабак алганыңды көрдүк. Үйүн даяр баганга, э? Үйүн даяр, Кудай буйруса. Ушул негизи бүгүнкү күн жакшы башталды деп ойлойм. Күн ичинен бүркөлүп турат эле. Анан азыр биз студияга барабыз. Анткени АТН менен биздики трио жазылмак бир. АТН деген ушундай бир чыгарма. Анан кийин чогурдайсыңар, э, үчөөңөр, э? Чогурдайбыз. Үй бүлө. Үй бүлө, э. Анткени апам делерди айт, атам делерди айт, анан мен ушул өкөтөйүн баягы чыгармачылык болгондуктан мен деле чыгармачылык ада ушинтип аралашып калдым. Анан буюрса ошол жакта студияда бизди күтүп атат. Студияга сапар алабыз. Демек жаңы боло турган триого бийликти куруу болот экен. Кудай буйруса. Жаралышына. Кудай буйруса. Ушул жер Өктөмбай экен биякта иштейт. Өктөм Сапарова өрчү. Экебиз атамдар уже биякта күтүп калды окшойт бизди. Анткени алар абдан пунктуальный адамдар. Оогунда жүрөт, э? Өкөт эми чыгармачылык адамдар биякта. Сүйлөшөттүр. Кандайсыздар? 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 Салам алейкум, кандайсыздар? Салам алейкум. Жаштар. Менин атым Алмаз Шер. Жылдыз менен бир күн деген көрсөтүүбүздү тартабыз Сентябрь телеканалында. Ошого Адилеттин чыгармачылык кызматтары эмне менен алек болгонун көрсөтөлү деп аракет кылып, анан бүгүнкү Адилеттин планында ушу трио, жаңы атанем менен трио жаздырып атам деп айтып алды эле. Ошо анда биргеликте ушул трионун жаралышына күбө бололу, көрүшүүлөргө абдан кызык болсо керек. Буюрса, Адилет, бул жактарды тааныштыр көрүүчүлөргө. Бул биринчиден ошо атанем тааныштырып кетсем, бул атам Азимбек. Азим. Баягы фамилиям Азимов тоотпайбы? Ошо атам. Мамам драм театрды бүткөн, бүтүргөн, тоже чыгармачылык адам бири болот. Апам Айсулу. Жакшы. Бул жак баарыбызга тааныштар. Кыргыз эстраданын өрчүсү жана эң аранжировщик, э? Эң жакшы мыкты аранжировщиктердин бири. Өктөм. Жакшы. Келиңиздер анда ишке киришели. Ишке киришели. Көрөлү кандай ыр, эмне жөнүндөр, кандай музыкасы менен жазылат? Бул ыр ата, эне, бала жөнүндө ыр. Баягы анткени мен ата энем болуп аткандан ушундай ыр жакшы деп ойлодум. Бул ырды негизи ачык айтканда казак элинен алдык бул ырды. Аяктан разрешениян алдык. Бул ата энеме жакшы подходящий ырлардын ыр экен. Ошондуктан Өктөмбайкеге аранжировканы Өктөмбайкеге доверять этем, ишенем. Ошол Өктөмбайке бүгүн анан атам кичине болсо деле даярданып келди деп ойлойм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жакында буюрса үй бүлөлүк чыгармачылык үй бүлөлүк триого өзүңүздөр күбө болосуздар. Мынакей азыр ошол трионун жаралып жаткан кезине келиңиздер, күбө болуңуздар. Nan na ra nan na ra nan na ra lai nan na ra nan na ra na ra nai nai nan na ra nan na ra nan na ra nai nan na ra nai na ra na ra nai nai Чогурдайбыз. Бактылуубуз ыр менен бийик болуп шаңабыз. Ыр болбосо өмүрдө айтпайт эле таңыбыз. Кубат болсун көңүлгө кел ырдайлы барыбыз. Кубат болсун көңүлгө кел ырдайлы барыбыз. Nan na ra nan na ra nan na ra nai nan na ra nan na ra nai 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 na ra nai na ra nai na ra nai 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 na ra nai na ra na ra nai nai. Эми негизи уже аранжировканы баягы Өктөмбайке уже түшүндү деп деле ойлойбуз. Кичине бияктан ата-энем менен эле даярдандым. Буюрса бир жумадан кийин келсек кичине
баягы сөөгү болуп калат дегендей фундамент болуп калып, анан дагы даярданып, анан буйурса үчөбүз баягы голос жаздырып туруп, клип деле тарттырайлы деген ой бар. Ага чейин атенем тойго чыгып, атам тамада болот, мамам жар-жар айтып жүрөт ойлорду. Ошо тойго үчөбүз концерттерге үчөбүз ырдап турабыз ага чейин, анан клипти буйурса тарттырабыз келечекте. Ошо. Мынакей буйруса жаңы жарала турган трионун биз баягы башында эртең мүсүндө чыгып ал аябай популярдуу болгондо биз айтабыз да, ушул ыр жаралып жатканда биз жанында бар эле көө болуп депчи, э? Айтканы ар келсин, Кудай буйруса. Анда азыр кайда барабыз? Чай ичип эле курсак деле ачып кетти жанын туура алдында. Чогу чай ичип, чогу эле чай ичели. Анда ошол жерден бирге маектешип, э? Маектешип атына мен болгон сурооңорду берсин. Бияктан убакыт болгон жок таанышкан. Адилет аябай мыкты жигит. Өзүңүздөр билгендей, азыркы учурдагы жаштардын арасында өзүнүн талантын укмуш көрсөтүп келе жаткан чагы. Буйруса алдыда дагы койгон пландарды, аябай жакшы пландарды койдум деп мага айтып келип, бардыгы эле белгилүү. Ал эми Адилеттин төрөлгөндөн баштап жана кичине кезинде кичинекей Адилет жөнүндө айтып берсеңиздер. Эми Адилет эрке чоңойгон. Баягы сөздүн ачыгын айтыш керек, анткени биз шаарда жашап, анан айылга барып бир туугандарым бар да, ошолор эркелетип, эжелерим эркелетип, ортодо эрке өсүп калды. Анан кичинекейинде эрке өскөндө дагы ушу толук томолок мамасы өзү кичкинде эме ойлосо да, ушу бала мындай бултушка толук болсо экен деп атып, анан топтомолок болуп чоңойду да. Колунан нан чүчүмүз, бир колунан нан көтөрүп алып эле ойноп эле жүрчү, анан чакырат да бияктан: эй балам, кел деп эле ырдап койчу десек эле, нанын бирөөгө карматып коюп, ой наныма тийбегиле деп эле анан ырдап, анан кайра ойноп жүрө берчү да. Ошондой балалык эмелери бар болчу. Анан эми бул баягы жамандык жагына эркелеген жок, бирок баягы жакшы, мисалы үчүн зыяны жок эч бир эле. Улуусу да, улуусу, анан эмне десем, бир уул бир кызыбыз эле бар. Анан ошо улуусу болсо деле баягы эркелиги бизге деле билингенде эле жок мисалы. Бирок кыйнаган жок. Кыйнаган жок. Жоош болчу, анан бирок боорукер болчу. Себеби бир кумурскан тебелеп кетсе да, ошону бул жашаш керек болчу да, бул атайын ушу жашоого келгенден кийин бул жашаш керек болчу деп ошо оюма тартып кайгырып алчу да. Чоң рахмат, көрүүчүлөргө дагы аябай кызыктуу маек куруп бердиңиздер. Эми баягы эң негизгиси ата энесинен уккан, баланын кичине кезиндегисин ата энесинен уккан, бул өзгөчө бир сонун нерсе. Ошондуктан мынакей караңыздар, бүгүн көрсөтүүнүн шылтоосу менен ошо Адилеттей болгон таланттуу уулуңуздар бар экен, Адилеттин шылтоосу менен сиздер менен да таанышып отурабыз. Ушундай таланттуунун ата энеси менен таанышканга абдан кубанычтамын. Негизгиси ушундай жакшы тарбия берген экенсиздер. Мына баланы карап туруп ата энесинин тарбиясын кандай тарбия берген экенин баардыгы билишет. Ошондуктан сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз болсо Адилеттин машыгуу залына баралы. Убакыт дагы келип калыптыр, э? Убакыт уже кечигип баштаптыр. Мама, ата шашпай тамактанып алып, тамак жесеңер болмок да. Биз буйруса андан ары эмне болот, э? Деле тойго барышат, менде эле деле той бар дейт да, мен чыккам. Мен эсе анда, э? Ийгилик болуптур, э? Жашабыңыздар, рахмат чоң. Ийгилик тилеп, баягы ата энем менен көбүрөөк отуруп калып кичине кечигип калдык бокска. Канча мүнөткө кечиктик? Азыр 4:25-30 деп калды. 20 мүнөттөй кечиктирибиз. Азыр дос балдарым биякта окшойт. Мен биякта дос балдарым бар. Нурболот жана Чоро тобундагы эми солисти. Тренериң урбайбы эми сен алып кирсең? Азыр эми мен баягы биз силер менен келгендиктен урбайт го дейм. Жүр анда сен кийинип эме кыла бер, кийимиңди алмаштырып биз.
Урматтуу телегөчтөр, ушул менен сиздерге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө аз да болсо Адил Казимовдун чыгармачылыгынан сырткары эмне болгонун сиздерге аракет кылып көрсөттүк. Ал эми көрсөтүүнүн алгачкысы менен алмашып, сиздер менен эмки жекшембиге чейин коштошом. Биз менен бир болуңуздар. Дарак билип, жазда бүчүрүп айларын, күздө түшкөн жалбырагын сагынбай. Сендин сулуу болсо дагы алганым, сендей мага жалгыз жатпаса, кайсылыгызга кадалбасын каре. Колбасные изделия «Алато». Традиции вкуса.